Бүгін Қырғыз-Өзбек мемлекеттік шекарасына жайғасқан Кеңсай өткөрүү пунктунун ачылышы расмий түрдө болду. Ага Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев баштаган бир топ жетекчилер, ошондой эле Өзбекстандан келген өкүлдөр катышты. Белгиле кетсек, буга чейин 2009 жылы мына ушул дал ушул өткөрмө бекети жабылган, эми кайрадан 15 жылдан кийин Кыргыз-Өзбек алакасы бекемделип, Кыргызстан менен Өзбекстандын стратегиялык өнөктөштүгү кайрадан жанданууда. Кыргыз-Өзбек алакасы жаңы баскычта жанданып, Жалал-Абадта дагы бир тарыхый окуя орун алды. Нокен районунун Кызыл Туу айылында жайгашкан Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чекара тилкесинде Кеңсай көзөмөл өткөрүү пункту кайрадан эшигин ачты. Алгач азы эки тараптын жолугушуусу менен башталып, андан соң өткөрүү пункту расмий түрдө ачылды. Акыркы жылдары Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосунда стратегиялык соода-экономикалык кызматташтык жогорку деңгээлге чыкканын, дал ушул өткөрүү пунктун ачуу чечими кабыл алынганын жана бул пункттар туристтердин агымын жогорулатууга, эки өлкөнүн тең транспорттук логистикасын жана элдин күнүмдүк жашоосуна ыңгайлуу шарт түзөрүнө ишенерин Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев белгилеп өттү. Кыргыз Республикасынын жогорку жетекчилиги ушул долбоордун жүрүшүн өзгөчө көзөмөлгө алып, координациялап турушту. Эки өлкөнүн ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктү тереңдетүүгө багытталган бүгүнкү иш-чара Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Садыр Нургожоев Жапаровдун жана Өзбекстан Республикасынын президенти урматтуу Шавкат Миромонович Мирзиёевдин күчтүү саясий эрки чечкиндүүлүгү менен ишке ашууда. Мамлекет башчыларыбыздын Кыргыз-Өзбек чекарасындагы өткөрмө пункттарынын жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу зарылдыгы тууралуу бирдиктүү пикири ушул объектти бүгүн ишке киргизүүгө алып келди. Кеңсай унаа жолу көзөмөл өткөрүү пункту күнү түнү иштеген көп тараптуу эл аралык макамга ээ. Анын кайрадан жаңырышы достук автожол көзөмөл өткөрүү бекети аркылуу өтүп жаткан жүктөрдүн агымын азайтууга шарт түзөт. Эми мындан ары бул жайда эки өлкөнүн жарандары транспорт каражаттары мамлекеттик чекараны кесип өтө алат. Ошондой эле жүктөрдүн, товарлардын жана жаныбарлардын өтүшүнө уруксат берилет. Көзөмөл өткөрүү пункту сутка аралыгында 15 миңге чейин адамды жана 300 транспорт каражатын өткөрүүгө жөндөмдүү. Кеңсай өткөрүү пунктунда жалпы 16 кирип чыгуучу паспорттук көзөмөл жайы бар. Бир адамдын документтерин текшерип өткөрүүдө орточо эсеп менен 2 мүнөттөй убакыт кетет. Мында жүк ташуучу жана жеңил автоунааларды өткөрүү үчүн 2 тилке жайгашкан. Бул өткөрүү пунктунун ишке кириши өзгөчө эки өлкөнүн жарандары үчүн жагымдуу кабар болду. Анткени 15 жылдан бери жолдун алыстыгынан карым катнаш солгундап кеткен. Эми бул өткөрүү пунктунун кайрадан жанданышы Кыргыз-Өзбек алакасын дагы бекемдерин белгилешет. Биздин мына өткөрүү бекетибиздин ачылышы бу айрыкча биз чекарада жашаган мына ушундай элдер үчүн абдан бир чоң кубанычтуу иш болду. Илайым, шу президенттерибиздин өмүргө ырыска Алла Таала бараке ата этсин. Жамандарды жамандыгыдан Кудай Таалам өзү асырасын. Президент болуп келгенде алдыга кандай пландарды, максаттарды койгон болсо, Алла Таала ушул максаттарга жетип, эли жүртүнүн алдында жүзү жарык болсун. Белгилей кетсек, Кеңсай автожол өткөрүү пункту 2009 жылы жабылган болчу. Эми бул жай эл аралык стандарттарга ылайык дээрлик кайра баштан салынып, бардык зарыл болгон техникалык каражаттар менен камсыз болду. Сырткы көрүнүшүнөн баштап ички жасалгалардагы заманбап шарттар өткөрүлгөн. Эки тарапка тең кирип чыгууда ыңгайлуу шарттар түзүлдү. Дөөлөт Канатбеков, Чыңгыз Абдыкадыров, Нокен району.